Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 14 июнь 2025 жыл. Мен сиздерге Фуркаттын центрине жакын эле жерде жайгашкан, баарыңыздар эле билген Алиханов көчөсүнөн сатыла турган 5 соток жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, документтери так. Келүү жолун кыска нуска түшүндүрөйүн. Фуркаттын круговойунан Мады тарапка 500 метр жүргөнүңүздөрдө бул жак Ош Алай трассасы болуп калат. Оң тарапта Алиханов көчөсүн көрө аласыздар, могул жакта жазылып турат. Ушул Алиханов көчөсүнө кирип, сиздер түп түз чыгып барсаңыздар, мечит бар. Мечиттен өтүп эле сол тарапта карасаңыздар, сатылуучу жер участогубуз турат. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу жер участоктун алдына дагы келип калдым. Ушул мен айткан көчөнүн эле сол тарабында сатылуучу жер участогубуз турат. Көчөлөрү шагыл, көрүп атасыздар, түз жүрүп келе бересиздер. Жери дагы пустой, кудай буюрса, каалагандай фундаментти куюп, каалаган проектте үйдү сала бересиздер. 5 соток болгондо узун турасы 20га 25 болот, билесиздер. Бул жакта фундаменти дагы бар, азыр көргөзүп берем. Анан төрт тарабы мына ушундай ограждение болгон, фундамент куюлупчу. Кошунаңыздар кийин песковый заборду өзү мындай тосуп коет песковый забор менен. Себеп дегенде, бул жакта ээси фундаментин куюп даярдап койгон. Өйдө тарабы ограждение болуптур, могул жагы деле ограждение болгон, көрүп атасыздар. Көчө тарабын эле тосуп, ворота орнотуп алсаңыздар, кудай буюрса, иш бүтөт. Эми азыр жер алган адам утулбайт, себеп дегенде, жер күндөн күнгө кымбаттап атпайбы. Анан жанагы мен айткан көчө, Алиханов көчөчү, асфальт болуп атат азыр. Азыр бир эки жолдорун да жаап коюптур, асфальт болуп атканына байланыштуу. Туугандар, таза суу бар бул жерде, көчөнүн боюнан өткөрүлгөн, свет бар, прожекторлор дагы орнотулган. Кечиндеси жарык сонун болуп калат, ошону айтайын атам. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баары тарапка сатылуучу жер участоктун видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Мына, көрдүңүздөрбү, сонун ушундай. Эми бир аз уклонураак, бирок жакшына тегиздетип, үйдү жакшынакай кылып салып алсаңыздар болот. Себеп дегенде, мына кошунаңыздар жакшынакай эле үй салып жашап аткан учуру. Мына жакта караңыздар, мына ушул жакта эле жакшынакай кылып салып алып жашап атат. Вариант обмен жолдорун сурап алыпмын, ал жагын ээсине чалып, өзүңүздөр айтып, сурап көрөсүздөр, болобу, болбойбу депчи. Анан, туугандар, мына жакта фундаменти дагы бар, жана айттым го. Мына. Фундаменти дагы даяр экен. Эми болду окшойт, асфальт болуп калса, кудай буюрса, Ош Алай трассасына, Фуркаттын центрине учуп учуп барып келип каласыздар. Жерди алам дей турган болсоңуздар, чалсаңыздар, жердин баасын өзү ээси айтат экен сиздерге. Түшүндүңүздөр, э? Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар.